2019 жылдан бери кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган фактылардын 5-6 пайызы гана сотко өткөрүлгөн. Калгандары тергөөдө турат. Анткени жазык процессуалдык кодексинде тергөөнүн так мөөнөтү көрсөтүлгөн эмес. 19-тан азыркы күнгө чейинки анализ жасап көрдү Генеральный прокуратура. Кандай болот деп. Ал жерде сотко кеткени бир 5-6 эле процент. Калган баары уже 54% чейин деланын баары тергөөдө деп эле ошо менен турат. Мөөнөт белгиленбегендиктен иштерди кароо жылдап созулуп жатат. Бир тергөөчүнүн мойнунда 300-400 иш бар. Анын баарына жетишүү физикалык жактан мүмкүн эмес. Ошондой эле кылмыш ишин козгоо стадиясына алып салышкан. Мындан улам 2019 жылы күчүнө кирген жазык процессуалдык кодексине өзгөртүү киргизүү каралууда. Ар түшкөндөн баштап текшерүүнүн мөөнөттөрү көрсөтүлгөн 24 саатка чейин, 14 күнгө чейин, анан кийин өтө оор эмес кылмыштарга 1 айга чейин, оор кылмыш, өтө оор кылмыштарга 2 айга чейинки мөөнөт көрсөтүлгөн. Биз ошону киргизгиле деп атабыз. Себеп дегенде кимдир бирөө арыз жазса, анын арызы жылдап каралбай калат. Аталган кодексте процессуалдык макулдашуу деген түшүнүк бар. Ал кылмыш жасаган адамдын укугун жана кызыкчылыгын коргойт. Ошол эле маалда жабырлануучунун укугу тебеленип жатканын адистер белгилешет. Жалаң гана ошол кармалган, шектүү адам жана соттолгон адамдын гана укугуна көңүл бурулуп калганда, ал эми жабырлануучунун арыз жазып келген адамдын укугу такыр эле каралбай, тепселенип калган. Анткени мамлекеттик органдар ушул кодекстерде көрсөтүлгөн талаптарды аткара албайт. Материалдык жактан дагы, анан профессионалдык деңгээл жактан дагы, анан уюштуруу иштери жагынан дагы эч даяр болгон эмес. Бул кодекс иште баштаганы ыкчам иликтөө ишмердүүлүгү аксаган. Анткени ыкчам кызматкерлер окуя болгондон кийин гана иш жүргүзө алат. Аталган жагдайды көңүлгө алуу керектигин Ички иштер министрлигинин ардагерлери баса белгиледи. Бүгүнкү күндө оперативдик кызматкерлерди кылмыш окуясы болгондон кийин гана жерге барып оперативдик иштерин жүргүзүүгө уруксат берди. Ага чейин кылмыш иштерин бетин алуу деген кызматты таптакыр жоюп койду десек туура болот. Жаңы кабылданган УПКнын 39 статьясына кылмыш иштерин алдын алуу жана оперативдик кызматкерлердин өз алдынча иштөөсү керек деген пикирди айтып ошону киргизип жатабыз. Жазык процессуалдык кодексинде кетирилген кемчиликтерди оңдоо пландалууда. Ага өзгөртүү жана толуктоолорду киргизүү үчүн ой пикирлер ортого салынды. Адистердин башын бириктирип, президентке караштуу мамлекеттик башкаруу академиясы аянтча түздү. Бир катаны жоёбуз деп, дагы бир катаны жазып албашыбыз керек да. Ошон үчүн шашпай, талкуулап, башка тараптындагы пикирлерин угуп, профессионалдардын, следователдердин, ошол эле генпрокуратуранын кызматкерлерин, МВДнын следователдерин, мисалы ошолордун баарын угуп туруп, анан кийин бир пикирге келип, анан кийин мен терең ишенем, ушул тегерек стол семинарлардын жыйынтыгы биздин жогорку кеңешке кандайдыр бир жакшы материал болот. Жазык процессуалдык кодекси 2019 жылдын 1 январында күчүнө кирген. Ошол эле күнү кылмыш жаза, жазык аткаруу, жоруктар, бузуулар тууралуу кодекстер иштеп баштаган. Буга катар пробация жана мунапыс жөнүндөгү мыйзамдын жаңы редакциясы колдонууга киргизилген. Андагы өзгөртүүлөр гумандаштыруу максатында кабыл алынган дешет авторлору. Жазгүл Сейдахматова, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.